Тууган урук мамиле үзүү, бул кандай болот, мунун кандай сүрөттөрү бар десе, чындыгында бул биздин мусулмандардын коомчулугунда, мусулмандар жамааттарында тууган урук мамиленин үзүлүүсү өтө көп орун алган. Айрыкча акыркы убакыттарда адамдарда байлык көп болуп, адамдар шаардык болуп, курсагы бир аз тоюп, бети башын жакшылап жууп, ысык суусу бар үйгө жеткенден кийин тууган уруктар ортосундагы бири бирине жакшылык каалоо, бири бирине зыярат кылуу дегендердин баардыгы жок болуп, адамдар тууганчылык мамилени толук бойдон үзүп койду. Тууганчылык мамилени үзүүнүн бир канча сүрөттөрү, бир канча мисалдары бар. Мисалы үчүн, адамдардын кээ бирлери ал өзүнүн тууганчылык мамилесин билбейт, ага мал дүнүйө менен жардам бере албайт же өзүнүн колунан келген иши менен жардам бере албайт же кулук мүнөзү менен жакшы бере албайт. Айлар өтүп, жылдар айланып кетет дагы, бул туугандарын зыярат дагы кылган эмес, аларга бир белек дагы берген эмес, алардын бир муктаждыгын бүтүргөн эмес, аларга келген бир аза, зыян, кыйынчылыктан куткарган эмес. Ошентип олтуруп, же сөз менен, же кыймыл аракет менен эч качан мындай жардам берген эмес. Тууган өзүнчө, бул өзүнчө жүрүп, таптакыр тууганчылык мамиле жоктой эле жүрө беришет. Ошондой эле кээ бир адамдар тууган уруктардын тойлоруна катышпайт, алардын жакшылыктарына барбайт, алардын жамандыктарына катышпайт, туугандарынын кембагалы болсо, ага жардам бергиси келбейт. Ошондой эле ал башкалар мага келсин дегендей кылып, мен барбайм, ошолор баштасын дегендей кылып тура берет. Бир адамдардын курсагы ток, өздөрү бай болуп калган, анан кембагал туугандарын тоготпой, алар мага келип салам берсин, мен эмнеге барышым керек дегендей кылып, мындай эч кимге муктаж эмесмин дегендей кылып жүрүп алгандары бар. Кээ бир адамдар бар, туугандары буларга катташат, бирок булар туугандарына катташпайт, туугандар менен сүйлөшпөйт, алар менен болгон мамилени, урматтуу бир туугандарым, үзүп коет. Чындыгында сиз менен катташкан тууган менен катташып, катташпаган менен катташпай койгонуңуз бул тууган уруктук мамиле эмес, бул жөн гана сый көрсөтүү деген сөз болот. Бул тууганга деле, тууган эмеске деле ушундай. Сизге бирөө катташса, сизге бирөө мамиле кылса, сиз ага мамиле кыласыз, бул тууганчылык мамиле эмес, урматтуу бир тууганым. Бул баардык адамдарга болгон мамиле. Тууганчылык мамиле ал сиз менен катташса дагы, катташпаса дагы, аны менен мамилени үзбөй кылганыңыз тууганчылык мамиле болуп эсептеп келет. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: Бул, урматтуу бир тууганым, имам Бухари риwаят кылат. Катташкан менен катташып коюу бул тууганчылык эмес дейт, балким катташпай мамилени үзүп койсо дагы, ошону менен болбой эле катташа берүү, мына ушул чыныгы тууганчылык мамиле деп айтты, урматтуу бир тууганым. Ошондой эле кээ бир адамдарга Кудай Таалам илим берген, ага даават берген. Бул адам алыскы адамдарга даават кылып, алыскы адамдарга сөз жеткирип, аларга Куран окутканды үйрөтөт, бирок өзүнүн жакын туугандарына даават кылгандан, ошолорго Куран үйрөткөндөн, ошолорго дин үйрөткөндөн алыс болуп калат. Кээде чоң чоң аалымдарыбыз элдин баарына маселе айтат, бирок өзүнүн балдары, өзүнүн кыздары Куран окуганды билбейт же болбосо диндин өкүмдөрүн билбейт. Алардын жүргөндөрү молдонун балдары дегени менен таптакыр динден кабары жок жүрө берген болуш ыктымалы бар. Мына ушул туура эмес. Чындыгында ошол аалымдарыбыз, дин билген агайларыбыз, эжейлерибиздин баардыгы биринчи кезекте силердин даават кыла турганыңар өзүңөрдүн балдарыңар, кыздарыңар, туугандарыңар, жакындар. Анткени кыяматка барганда булар тууган болгон үчүн дагы сизден келип, эмне үчүн мага ушундай жардам берген жоксуң дейт. Курани Каримде Шуара сүрөсүнүн 214-аятында Кудай Таалам айтат: Эй пайгамбар, жакын туугандарыңды тозоктон чочут деп айтат. Айткын аларга, тозок деген бар, тозоктун азабы катуу. Бул күн мынакей бүгүн 20га чыктың, кечээ 15те элең, 20 жыл мурда жок болчуң, демек эртең 40ка чыгасың, бүрсүгүн 100гө чыгып, андан кийин өлөсүң. Тозок деген бар, бейиш деген бар, эсеп деген бар, сурак деген бар, ар бир кылган арам иштериң, күнөө иштериңе жооп бересиң. Демек, ошол убакка даяр болушуң керек. Демек, ошол күндү айткының буларга. Айтпай бекитип койгон менен болбойт, өлүп калсаң кутулам эмес, урматтуу бир тууган, балким чындык деген бар, ошол күнгө даярданыш керек. Демек, башкаларга айтып жүрө берип, өзүңдүн туугандарыңы таптакыр калтырып койбо деген маани. Ошондой эле кээде биз көрөбүз, урматтуу бир туугандар, чоң чоң үй бүлөлөрдүн, чоң чоң уруулардын, чоң чоң айылдардын арасынан аалымдар чыгып калат, таалип илимдер чыгып калат, реформаторлор, дааватчылар чыгып калат. Ошолордун сөзүн уккусу келбейт. Адамдардын баардыгы аларды жакшы көрөт, бирок ошол адамдар эмне, ошол өздөрүнөн чыккан аалымын, өздөрүнөн чыккан дааватчысына такыр маани бербей жүрө берет, аларды уккусу келбейт. Мына ушул, урматтуу бир тууганым, таптакыр туура эмес маселе.